Чек арада ок атуулар көнүмүш адатка айланып баратканын Көкташ айылынын башчысы Разия Өсөрова билдирди. Ушул жылдын 22 декабрдан 23-үнө караган түнү Баткен районунун Көкташ айылында кайрадан ок атылды. Кыргыз чек ара кызматына Тажик Республикасынын Исфара багыты боюнча чек ара өкүлү Баткен районуна караштуу Дахма жерлигинде белгисиз адамдар тарабынан аң улоочу куралдан 2 жолу Тажикстандын жарандарын үн көздөй ок чыгарды деп маалымат бергендигин маалымдайт. Кыргыз Республикасынын укук коргоо органдарынын өкүлдөрү жаш балдар ойногон жардыргычтын үнүнө окшош үндөрдүн угулганын билдиришти. Бирок ошол эле учурда жеринен териштирүү иштерин жүргүзүшкөндө Кыргызстан тараптан эч кандай ок атылбаганын аныкташкан. Азыркы учурда кыргыз тараптын укук коргоо органдары кошумча териштирүү иштерин улантып жатышат. Бирок Көкташ айылында жашаган эл күндөн күнгө кошуналарынын кысымы күчөп, ар кандай шылтоолор менен майда барат чыр чыгарып жатканын белгилейт. Жергиликтүү бийлик эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшкөнү менен Тажик бийлиги айрым келишимдерди аткарбай жатат деп билдирди Көкташ айылынын башчысы Разия Өсөрова. Азыр бизде жашагандар местный эл эмес. Местный элдин бардыгын биз тааныйбыз. Булар солдаттары, милицияларын гражданский кийгизип, жогорку Дахма деген айылга киргизип койгон майыскийге. Биз бардыгын тааныйбыз, билебиз. Эми мисалы үчүн биздин губернатор барып сүйлөшүп атат. Мисалы башкасы барып сүйлөшүп атат. Милициялар сүйлөшүп атат. Эрпун начальниги, командирлер сүйлөшүп атат. Сүйлөшкөн менен жыйынтык жок, олар укпайт. Боптур дейт. Биз кылабыз, сүйлөштүк, сүйлөшүүгө келдик. Унан бияга сен элиңди сакта, мен сактайм дейт. Биздин кыргыз көңүл бурат экенбиз. Биздин кыргыз биздин бийликти, мыйзамды сактайт экенбиз. Биздин кыргыз алы бир таш ыргытып, атып атса ham жатабыз. Башыбыз үчүн көп. Тээп жатса ham жатабыз, таш ыргытса ham жатабыз. Бирок эл кыйналып бүттү. Өтө кыйын болуп атат элге. Элдин жашоо күндөн күнгө оорлошуп кетип атат. Күнүгө маскара кылып, күнүгө ок атып атат. Мына биздин Чектөбө деген жер бар. Күнүгө ок атат. Элдер ызылдайт. Жата бергиле, селерди атпайт, ит атат дейм. Күндөсү ит атат, күндүзү чымчык атат. Ушинтип элди алаксытып келетабыз. Эми бул күндөн күнгө оорлоп кетип аткан маселе да.